өтө көп кемчилик. Манас аэропортундачы моюнга алыш керек. Бул эми биздин мамлекетибиздин жүзү. Бул стратегический объект болгондон кийин өтө чоң кемчиликтер бар. Жалпы элдин көпчүлүк нараазычылыгы көп. Кандай жол менен алганыңыздарды дагы билебиз. Ар бирин ошол жердеги досмотр, САП, бизнес кылып болгонсуңар жетекчилер. Моюнга алсаңыздар, ставкаларын дагы билебиз ал жердеги. Ошону эми кичине карабайсыздар. Тейлөөнү күчөтүш керек деген. Биздин күзгүбүз болуп атса, аэропорт кирди чыкты болуп атат. Сырттан коноктор келип атат канчалаган. Ошол жердеги биздин жөнөкөй жарандарыбызга сиз айтып атасыз азыр 1,5 миллиардтай пайда таптык деп. Ошол пайданы элдин эсебинен таап атасыздар сиздер. Жакшы тейлешиңиздер керек. Биринчи кезекте карай турган болсок, ошол барганда сиздердин кызматкерлериңиздердин орой мамилеси, ал жердеги представительдер, ошол жердеги кызматкерлериңиздер бир жалпылап киргенде өздөрүн ал жерде хан сезип алышып туруп, элди көзгө илбейт. Очередь. Ар жерде ар кандай. Мисалы, Ошто башка тартип, Бишкекте башка тартип. Мен ички рейстерди эле айтайын. Ошол жерден өткөргөндө жана рентгенден өткөрөсүңөр. Бир жерде бут кийимди чечтиресиңер, бир жерде ременди чечтиресиңер. А экинчи күнү башка сотрудник келсе андай болбойт. Ошону бирдей тартип болуш керек да бардык жерде. Ошто автобус жетишпейт. Мына айтсын азыр бул жерде жетекчиси. Автобустарын, жанагы маршруткаларын көбөйтүп койсо болот да. Сиз айткан автобустар Оштук Кобус, Ош аэропортунда 3 бар бизде. Үчөө тең эски, БУ. Биз бул Манас аэропортунан алып барып берилген бизге. Жаңысын сиптеп жылдан жылга киргизебиз. Кандайдыр бир себептер менен ал жаңы автобустар келбейт. Чындыгында ал жерде бул автобус боюнча, Кобус боюнча маселе чоң. Биз кайра карай айтып беребиз Ошко. Ошский аэропорт как для эмеге Манас аэропортунда как second hand аэропорт да бул. Эң туура нерсени айтып атасыз, сиз мойнуңузга алып атасыз. Техниканын бүт эскиси бизге барат. Биз аны жамап, жептеп, иштеп, ошеп эме алып жүрөбүз да. Арыпжан Саитович, сиз туура айтып атасыз. Себеби бул элдин көйгөйү. Бала ыйлабаса, эмчек кайда дейт. Сиздер айтпасаңыз кайдан булар айтат, билет. Сиз ошол жерде жетекчи болгондон кийин айтышыңыз керек да. Эми Оштун аэропорту Манас аэропортунун өгөй баласы эмес да. Основной ошо 1,5 миллиардтын жок дегенде 50%га жакынын сиздер берип аткан болушуңуздар керек. Ош аэропортунун бюджети биздики азыр 6 айдын ичинде биз 970 миллион, почти миллиардка жеткирдик таза кирешенен. Ош аэропорт. 6 айдыкка. Ошондо 70%, 74%ын сиздер берип атасыздар. Анан эмне себептен ошону карабайсыздар? Мисалы, биздин жүргүнчүлөр кымбат баага билет алса, баягы жерде бир кайсы бир эски кылымдардай кылып туруп, пробка кылып автобустун ичине тыгасыңар жүргүнчүлөрдү. Ал жерде же кондиционерлер иштебейт. Жайдын аптаптык күндөрүндө ишөө күттүрөсүңөр. Автобуска салып алып туруп 10 минута. Ал жерде конкреттүү талап жок. Моюнга алыш керек ошону. Урматтуу жетекчилер, бизге эң чоң көйгөй ошол жерден даттануулар көп. Ошону бир колго алсаңыздар, Ошко бөлүп бериңиздер, бир жок дегенде 4 автобус бөлүп бериңиздер. Ош аэропортуна. Сыртка транзит катары Оштон Бишкекке караганда көп жүргүнчү учуп атат. Азыркы күндө Өзбекстан Республикасынан күнүнө 10 миң деген адам Кыргызстанга өтүп, анын көпчүлүгү аэропорт аркылуу кетип атат бизден. Экинчи суроом бул жердеги бул авиакомпаниянын жетекчилеринен. Эң бул биздеги монополист болгон Тезжет менен авиатрафик. Алик Бакеевич, авиатрафиктин жетекчиси, сизге бир суроодо, азыркы күндө эң көйгөйлүү, эң бир талаптын күчтөндүргөн нерсе бул билет баасы болуп атат да. Эмне себептен билеттин баасы ар түрдүү болуп атат? Эмне себептен кымбаттап атат? Антимонополия. Сиздер кандай контролдоп атасыздар буларды? Мисалы, бүгүн 27 сентябрь болуп турат. 1 же 2 октябрга сиздер аз сайтты карай турган болсок, 6 рейс же 8 рейс деп турат. Бирок бир дагы билет жок. Билет жок. Сиздин алдыңыздагы ошо монополист компаниялар же болбосо ортодогу бир ортомчулар сиздерден целый общий билетти алып коюп атат да. Алик Бакеевич, про агентов говорят.
Жоқ, мен түшүнүп атам. Агент ойун айтканда. Жок, ошол агенттериңиздер сиздерди жаман көргөзүп атат. Ортолуктачы. Мисалы азыр 3 күн, 5 күнгө билет жок деп атат. Рейс бар, бирок билет жок. Акчасын көтөрсөң, любой күнү акчасын таап берип атышат. Аягында калганда башка региондордогу кассаларга, борт жакындап калганда 4-төн 5-тен билет чыгарып коюп атат. Авиакассанын жетекчилери чалып атат бизге. Мен керек болсо атын да кайтайын. Ар областта өзүңүздөрдүн бул бизнесиңиздер бул түшүнүксүз. Жоқ, мен макул мен айтып коеюн. Мисалы мен бир эле маалыматты айтайын. Мынау Баткен багыты боюнча Нурдин, Рахат дегендер только ошол жерде монополия кылып туруп, калаган бир гана ошолор сатат экен, башка компанияларды иштеттиргизбейт экен. Нурдин ким дедиңиз? Нурдин карындашы Рахат деген белгилүү бир-эки эле адамдардын кызыкчылыгы болуп атат. Ошолорду бир контролдоп берсеңиз, себеби жалпы элдин көйгөйү болуп атат. Атайын өзүм. Мисалы ушу акыркы айда 4 жолу учтум. Туда обратныга 5000 сомдон кем учкан жокмун. Жоқ, анда 5000 деген жоқ бизде билет. Элдин барысы эле ошондой алып атат. Даже 8000 сомго чейин чыкты билет. Кандай сиздин маалыматыңыз жок? Жоқ, анда жоқ, маалымат жоқ. 8000 деген, 5000 деген жоқ бизде билет. Бүгүнкү күндө авиакомпаниялар 20%-ын өздөрү сатышат, калган 80%-ын агенттер сатып атат да. Бу жерде антимонопольный комитет катуураак иштеш керек да. Агенттер чындыгында өзү токтом дагы бар. 4000ден ашпасын дегенчи. Бар ошондой. Мына ошо агенттер мына мен билишимчечи тиги авиакомпаниядан өзүнүн бонустарын да алышат да, саткан үчүн. Бирок үстүнө дагы кошуп сатып атканы бул баягы бизнесмендердин баягы колу таза эместиги да. Мындай ажиотаж менен кичине пайдаланышып эле ушундай кылып атышат да. Элдеги нааразычылык чындыгында бар. Мен колдойм сизди, Алишер Абдуллаевич.